Мен кызга жагып жатамбы же жокпу? Ар бир мырзанын бул ситуацияга кабылган болуш керек, достор. Бирок дароо эле кыздын өзүнөн сурап алуу кыйынга турат, ыңгайсыз абал болуп калышы мүмкүн. Ушундай учурда жардамга кыздын өзүнө байкалбаган сезимдерин, эмоциядагы белгилерин сиз окуп алсаңыз болот. Бирок кантип? Сиздерге Акылман ТВ каналы ушул сезимдерди байкоочу беш белгини айтып берет. Кеттик анда, достор. Каналга жазылып, лайк басканды унутпагыла. Биринчи: кызыгуу. Эгер кыз сиздин жумушуңуз тууралуу кызыгып сураса же болбосо курбуларынан сиз тууралуу маалымат топтоп жаткан учурун байкап калган болсоңуз, жардам сураган учурда сизге жардамын аябаса, анда бул белгилер сизди кыз жактырып жатканын түшүндүрөт. Экинчи: көз караштар. Сизди карагысы келип, бирок көздөрүн алып качканын байкап калган болсоңуз, бул сизге кызыгып жаткан сезимдердин бири. Үчүнчү: жакындоо. Чынындап эле сүйүп калган кыз сизге ар дайым жакындагысы келет. Кинодобу, кафедеби, сиз менен жакын отурганды каалайт. Эгерде сиздин кийимиңизди тазалап же чачыңызды колу менен түздөп жаткан болсо, анда сиз коркпостон сезимдериңизди айта берсеңиз болот. Төртүнчү: толкундануу. Сүйлөшүп жатканда кыз толкунданып, башка эле нерселерди сүйлөп жатса же колдорун кайсыл жака катышын билбей турган ыңгайсыз белгилерди байкасаңыз, анда сизди жактырып, эмне кылышын билбей толкунданып жатканы. Бешинчи: флирт. Сиз менен ойногусу келип же сүйлөп жатканда сизге тамашалап комплименттерди айтып турса же атайлап денеңизге тийип жатканын байкасаңыз, анда сиз кызга жагып жаткан белги экенин билиңиз. Ушуга улай эле ага өтө эле жакын барсаңыз же чачынан кармап сыласаңыз, сизге эч кандай каршылык көрсөтпөсө, анда ал сизди чындап сүйүп калганына шек жок. Достор, каналыбызга жазылганды унутпагыла. Ал үчүн сиз болгону «Подписаться» деген кнопканы басып, андан кийин коңгурчону басып коесуз. Сизге кийинки киргизген кызыктуу видеолорубуз заматта сизге кабарланып турат. Аман тургула, достор, кийинки видеодон көрүшкөнчө.